Баткенде айдоочу оор жүк ташуучу унаасы менен велосипед тээп бараткан баланы сүзүп алды. Бул тууралуу бүгүн 22 августта Баткен областтык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын өкүлү Айсалкын Эргешбай кызы билдирди. Анын айтымында жол кырсыгы 20 август күнү саат 17:35 чамасында Баткен шаарынын Турмаматов жана Сайдыман Ажы көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Ош облусунун Карасуу районунун тургуну 1958 жылы туулган КАМАЗ үлгүсүндөгү унаасы менен көчөдө велосипед тээп жүргөн 2017 жылы туулган эркек баланы сүзүп алган. Анын кесепетинен жабырлануучу окуя болгон жерден каза болгон. Учурда бул факты боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, текшерүү иштери жүрүп жатат, дейт Айсалкын Эргешбай кызы. Булак Супер Кейжи. Мугалимин тамашага салабыз деп темир торго жолдомо алып беришти. Казакстандын Кызылордо айылында 2-6 класста окуган өзүнүн мугалим агайын тамашага салабыз деген максатта мугалимине жалаа жапкан. Алар жала жабыш үчүн апаларына мугалимин уяттуу жерлерибизди кармалады деп даттанып барышкан. Бул сөздөрдү уккан ата-энелер Астанадагы телеканалдардын бирине барып маек беришип мугалимге карата арыз жазышкан. Бул окуяга ата-энелердин көпчүлүгү жана окуучулар мугалимдер анчейин ишене бербеген. Бирок баары бир сот болуп ызычуу улана берген. Аягында кыздардын бирөөсү чыдабай кетип чындыкты айтып салган. Кыздын айтуусуна караганда кыздар жөн гана мугалими акбар ала агайын иштен кетүүсү максат кылып ушул нерсени ойлоп табышкан. Кыздар сот мынчалык узакка созулуп кетерин билишкен эмес. Учурда соттун өкүмү чыга элек. Булак Назар Ньюс КЖ.